Ассаламу алейкум арбаңыздар қадырман калайык саламатсыздар ба? Құтманды күніңіздер менен көңүл буруңуздар оштон ишкавандагы жаңы конуштан сатыла турган эки кабаттуу зыңкыйган үйдү көрсөтөбүз барсбек айлампасынан кулатов кичи районунан объездной менен бери жүрөсүздөр теңизбай чайханасынын жанынан сол тарапка бурулуп сиздер ишкаванга киресиздер ушул жак ишкавандын жаңы конушу че болбосо барсбек жаңы кичи району деп аталат жүрө бериңиздер сол тараптагы төртүнчү көчөгө киресиздер ке, туғандар мен сатыла тұрған үйге дагы заматта жетіп келіп қалдым. мына бул көчө ишкабандын жаңы конушунун төртүнчү көчөсү Бұл көчөгө асфальттан киргенден кейін 70 метр жогору шығасыздар. оң жақтағы үйлерді қарап келсеңиздер алардын қатарында екі кабаттуу жашыл түстегі зыңкыйган особняк мына ушул ушул сатылат туғандар. жери да эки чек аябай кенен екен, Бардық шарттары менен үй укмуш құрылып тур ички шарттары тим эле таң калтырат туугандар азыр чыдап турсаңыздар ээси да ушул жерде менин жанымда турат суроолорго жооп бергенче экөөлөп көрсөтүп бермекчибиз ал эми бул көчөнүн төрү тетиги жакта көчөнүн төрү жогоруда жогоруга барып токтойт тупик ашыкча унаа да ашыкча адам да кирбейт

мынабу айланасын бүт бийик қылып тосып заборлоп а Үйдің сыртындагы дуалдың сыртындагы бүт жашыл түсті декорлоп боеп жасап чыгыптыр туугандар анан сізде үч дарбаза бар екен. тэтиги чекеде бір дарбаза мында ортодо бір дарбаза Нарақта жакта бір дарбаза тұрады. биягы не гаражга кирген дарбаза б унаага кирет гараж э бұл жагы гараж а жерден үйдің алдына кирет үйдүн алдына машина бата үйдің алдына беш машина батат қой, беш алты машина беш алты машина батат ортосунда калитка сыртында беседкасы менен нарыжакта да бир дарбаза кылыпсыз го ал жагын ушу бизнеске ылайыкташып кылгам да цехби ачкангабы кылам деп ошого отдельно барат да өзүнчө дарбаза болуптур д анан сырт жакты мына минтип темир тосмолор менен тосуп ичине дагы мынндай дарактарды отургузупсуз э ийне жалбырактуу арча дарактар отургузулуптур курмалар бар экенуааржүзүм жүзүм бар экен ушинтип жашылдандырган турбайсызбы э бул коммуникациясын айтып коелу туугандар мына трансформатордун жанында экен электр тогу бүт тартылып келиниптир трехфоска киргизген окшойсуз этрехфска бар канализациячы канализация жок калганын баар жогу бар канализация жок бирок 25 сиздики септик жерде метр сырттабы жерде жакшы жына беш метр казылан жарықтандырулар бар екен туугандар арықтан су центральный водопроводдон су келет а? мына клястарды да мен екен, он беш түк класчы а мына сырткы кластарды жылдан алып газ бе? газ кирген газ кирген демек коммуникациясы аябай жакшы экен туугандар камера наблюденияларды дагы байкап атам ал жерде камералар дагы көп точкада иштейт окшойт анда баштай берели келиңиз бисмиллахи рахманир рахим мына ушул үй сиздерге куттуу үйлөрдөн болсун туугандар ушул жерде көгөрүп агарып ушул жерде өнүгүп көп балалуу болуп дегендей бала чакалуу болуп ушинтип ушул жерде байырлап жашаңыздар үй аябай мындай зыңкыйган чоң үй экен эми бул үйдүн узун туурасы канчага канча он алтыга он эки он алтыга он эки оо аябай чоң үй экен а? 16 алтыга 12 дең ошондо мына бул жагы 16 метр чыгабы ооба узунунан а? Ха, он 12. Нар жагы 12 метр. 12 метр 16ға 12. подвал жокпу подвал бир эле комната бар бир комната а ошондо подвалды кошпогондо биринчи экинчи этаж канча квадрат чыгат үч квадраттын тегереги чыгат да тегерегинде чыгат аябай жакшы мен анда бир чекеден көрсөтө берем сырттан калиткадан киргенде оң жакты карасаңыздар дуал менен үйдүн ортосунда 4 метр аралык бар экен ортосуна бир катар өрүк арча дарактарын отургузуп жашылдандырып коюптур тетиги бөлмөлөрдүн терезеси дагы ушул жакта жайгашыптыр туугандар анан үйдүн алдына бүт мынаминтип брущатка басып аябай таза тыккан теп тегиз кылып коюптур үйдүн алды мына көрүп турасыздар поликарбонат менен жабылган навес болуптур а бул жагына мына качелаларды тұр беседкаларды аябай жақсы а бұл жерде дагы жасыл аянтша бар екен сіз қосымша құрылыстарды ушул чекеден баштап бүт эле айландырып курган окшойсуз а ошондой кылуп курулган анда кошумча курулуштарды экинчи иретте көрсөтөлү биринчи биз үйгө кирели анткени эң маанилүүсү бул үй үй дагы мына г формасында курулган турбайбы э мынаал жагы бул жерден бир аз үч төрт метр нары сынат экен э проект а крыша эмне андулинби же тыныкей андулин андуин андулин жашыл түстөгү андулин менен жабылыптыр өстүрмөлөрү кагылыптыр суу түтүктөрү дагы бүт коюлуп кагылыптыр туугандар үйдүн сырты жылууланганбы жок жылууланган эмес бирок жылуу болобу жылуу өтө жылуу жакшы подвал биягында экен э подвал бул жерде бул жакта бассейн тапчан навес да кошумча курулуш бүт үйдүн айланасы бүт эле кошумча екен. Ой, ойбой үйүңүздүн аурасы аябай жақсы екен да жерде отырып эс алганга да бүт шарттар шарттарды түзүптүр анда кіре берели э келіңіз бисмилляхи рахмани рахим ылайым ушул үйдө тойлорду өткөрүңүздөр тепкич менен көтөрүлүп чыктык бул жерден эки жагынан тең чыкса болот экен арагынан да бери жагынан да негизги кире бериштеги мынау эшик тосмо бул профиль менен жасалыптыр мокрый асфальт цветте экен аябай жакшы биз кирип келдик бул жер тамбур го э киер прихожка аябай кенен экен кенен кылып жасап тұрсыз, бұл эле бір бөлмө экен оң жаққа, мына көріп турасыздар чоң шкаф купе қойдырған турбайсызбы ба? кийим кечелер баардыгы ушунун ичине кирип кетет бут чече турган жерлер бут чече турган жана оор кийимдерди деле коюп койсо болото шкаф купе күзгүлөрү менен полу ламинат окшойт э ламинатон ламинат бул бөлмөнүн узун туурасы бир төрткө төрт он алты квадраттын тегерегинде чыгат экен потологу мына гипсокартон менен бүт орнаменттер түшүрүлүп формуаланып ушинтип жасалыптыр люстра кичи лампалар баары коюлуптур мынабул жерде отопление батареясы да бар экен бул жерге отырып, бут кийимди алмаштырып чечип кийип кетсе болот экинчи чоң эшиктен киребиз мына бул бурон эшик окшойт э чоң эшик эбр эшик бурон эшик койдурган экенсиз анда так рахим кирип жерге бурулуп экинчи кабатка чыгат экенбиз шашпай туруңуздар биринчи биринчи кабатты бүтүрөлү мына бул ортоңку бөлме о ортоңку бөлме о аябай кенен экен э сиздин ортоңку бөлмөңүз э сіздің бұл үйіңізді сатып алып қаласақ жашайлы қаласақ жана бала бакча ачып койсо деле менчик мектеп ашып қойса деле менчик медициналық борбор ашып қойса деле болчудай екен да а аға қандай дейсіз аябай чоң үй екен бизнеске дагы сонун иштегидей бұл үйүңүзчү мына птолокторун караңыздар эки чоң люстра илиниптир ортосу мына кыргыздын түндүгү түшүрүлүптүр чекелерин дагы ушинтип формалап бүт сонун кооздоп жасап коюптур а дубалга да мына көрүп турасыздар супер моющий мощный обойдон жабыштырган экенсиз а эшиктер эмнеден жасалган жаңгактан жасалган бүт баары бирдей экен а? бүт баары жг бирдей мына отопление батареялары дагы коюлуптур алардын турбалары дубалдын ичине киргизилиптир туугандар мына ушуну дагы билип койгонуңуздар дұрыс. Бұл чоң болды. болды. эми мынабул арқа бұл бул бөлмөгө кире турган бұл бул жагы зал ғой, а? зал биринчи этаждагы зал биринчи зал Мейманхана, чоң бөлме екен. так төрткө жети экен э 4 төрүндө чоң лет экран тұр пардалар бүт илиниптир бұл бөлмеде алты терезе бар екен туғандар мындай узкийраак бірақ бийигирээк узун келген терезелер коюлуптур жаңы формат стол стулдар телевизор мындай техникалар калабы кетеби эми булар калат булар калтырып беребиз пол не? ламинат болуптур эл пол ламинант потолок ортосу натижный чекелери көрүп турасыздар гипсокартондон жасалган экен терезелер бардығы пластик туғандар. биз мына залды көрсөттүк 4 жети жыйырма 28 квадрат чыгат Еме кийинки бөлмеге баш багабыз оң жақтан чекеден көрсетіп кете берели мынабул төрдөгү оң жақтағы бөлмеге кирели Бұл кухня окшойт э кухня бұл. кухня Ой, бой го биягын мына жағына да мебель қойған турбайсызбы ба идиш аяк кеңири батканга идиш аяк кеңири батканга үй кожойкеси тим эле жыргайт экен да төрүндө холодильник тур бул жакта чай ичүүчү орундук үстүндө кондиционерлер менен бул жакта эки терезе бул жакта төрт терезе катар жайгашыптыр а бул бурч кухняга киргенде сол тарапта г формасында кухнянын рабочий зонасы бүт акриль эмеректер менен жасалган экен э

полу ламинант болуптур баардыкы эле бөлмөлөрдүкүкө окшош экен өзү э газ бе бияка газ кирген бар жогу Кірген, жакшы экен анда Қана жүріңіздер, анан эшиктердин ички мына даборлору дагы жаңгактан өзінің комплектинде жасалып тұр. Емі бөлмөгө баш багалы мына бул жака кире турган болсок сол тарапка бул бөлмө спальный экен э спальный чоң спальный екен, да? ата энелердин уктоочу бөлмөсү экен ата энелердин уктоочу бөлмөсүндө да бүт жашаганга шарт түзүлүптүр бул жагында мына эмерек көрүп турасыздар камера наблюдения бұл жерде көрүнүп турат турбайбы э бул жерөрүүп тура телевизор болуп да иштейби телевизор болуп да иштейт каналдар да тарта берет л жакшы бөлмөнүн бар экен кондиционер бар потологу натвяжной люстрасы жакшынын астына а оң тарабы караңыздар жана кире бериште аябай чоң шкаф купе коюлуптур кийим кеченин баары мынау ушунун ичинде агамдыкы даг ушунун ичинде жеңемдикин даы кийимдери баары ушунун ичинде туугандар сонун кавралин салынып тура полно эми кийинки бөлмөнү көрсөтөлү кийинки бөлмө бул жакта бул ванна душ экен э ванна душ сол жакта чоң күзгісі күзгүсү менен ваннасы отопление форточка бардығы баардыгы коюлуптур мында болсо оң жакта кир жуучу машинада коюлуптур жуунганга шарт бар екен, абдан жақсы эми ортоңку эшиктен бул жака кирели бул жагычы о сонун го мына даараткананы дагы аябай мощный қылып мына дара алганга муздакап кылганга аябай жакшы экен унитаз коюлуптур күзгір ракабеня бар екен мына аябай да мына ар бир бөлмөгө бүт дубалар жазылып коюлуптур тұр бериштерге туугандар кийинки бөлмөгө кирели бул эмне бөлмө болду бул балдардын ошо сабак даярдай турган бөл ең қызықты ең эң бөлме бөлмө екен экен мына караңыздар анткени балдарга канчалык биз көңүл бурсак алар ошончолук деңгээлде окуйт билим алат дегендей алардын келечегине азыртадан кам көрөлү бул жактардан бир эки үч төрт төрт терезеден жарык кирет экен жапжарык мына көрүп турасыздар бул жерге бир бала бул жерге бир бала эки экиден кирип алып бул жерде мына китепканада кабинетте отуруп сабак даярдайт экен алар үчүн аябай жакшы шарт түзүп берипсиз ар бир үйдө болуш керек ушундай бөлмөчү өтө сонун ушуну менен биринчи кабат бүттү да э бүттү ана биринчи кабат эми экинчи кабатка чыгалы экинчи кабатка жанагы сырттан кирген брон эшиктен өтүп эле ушул тепкич менен жогору көтөрүлүп чыгабыз тепкич да жаңгактан жасалганбы эмне жаңгактан жасалган жаңгактан жасалган соны мына караңыздар бүт килемдерди ар бир тепкичке бөлүп кыркып жасап салган экен о мынакей биз экинчи кабатка чыгып келдик экинчи кабаттын колу биринчи кабаттыкына окшош екен э окшош негизи проекттери даы окшош э окшойт э окшош эле астында кандай болсо ошондой эле ошондой мына бул экинчи кабаттагы хол Елімдер бары баары салыныптыр туугандар отопления киргизилиптир балдардын бүт ийгиликтери бул жака алар үшін стимул эми мына потологу караңыздар ортосу натяжной чекелери гипсокартон болуптур чоң люстра илиниптир а тепкичтен шыққанда 2 кабатка туугандар чыкканда эле оң жака бурулуңуздар жана астындагы прихожканын тамбурдун үстү бул жагы өзүнчө бир балкон аянтчасы болуптур да веранда сыяктуу э балкондун верандасы балкон веранда деп қойсақ болады екен туғандар балдар үшін да аябай жақсы күнгөй бет тұр бүт сплошной терезелер тұр терезелер баардыгы пластикте бұлар булар пластиктен отопление батареялары да аябай көп коюлуптур ар бир терезенин астында бар екен. потолоку мына асман түсүндө асман стилинде тұр туғандар жақсы аябай балдар үшін дагы үй бүлө мүчөлөрү үчүн дагы аябай жақсы эми биринчи кабаттагы залдын үстүнө кирели биякта дагы бир зал бар экен экинчи кабатта э Бұл кызыл түскө боелуп жасалған бөлмө экен э мынакей қызыл эмерек бар екен қызыл парда бар екен қызыл потолок бар екен туугандар қызыл килем бар екен қызыл бөлмө экен бул жагычы мында болгону төрт терезеси бар екен бұл күн шығыс тарабында жайгашыптыр бөлменің ұзын турасы төрткө жети жыйырма сегиз шаршы метр шығады полу ламинат э ламинат эми экинчи бөлмөгө киребиз экинчи кабаттагы төрдөгү кухнянын үстүнө киребиз да эми э ооба ошол кухнянын үстү кыргыз бөлмөсү болдубу бұл. Қырғыз бөлмесі екен, да а ошондой қырғыз бөлме деп қойсақ болады екен, туугандар мына кіргенде сол жакта тұр. коюлуптур төшөк балыштар тұр, туугандар мында алты терезесі бар екен. Және астындағы ашкананын аянты кандай ошондай. ошондой бөлмелерде кондиционерлер бар экен потолоктору бары жасалып жасалыптыр полу ламинант екен аябай сонун жакшы емі кийинки бөлмеге баш багабыз кайра мына холго чыктык астында спальный бар эле агабыз менен жеңебиздин спальни эми үстүндө бул балдардыкыбы кыздардыкыбы балдардыкы балдардын уктоочу бөлмөсү балдар үчүн жакшы шарт түзүлүптүр эки балага кенен бөлмө бар экен төрткө төрт он алты квадрат потолоктору жасалып алар үчүн дагы шкаф купе бүт баары уюштурулуп берилиптир абдан жакшы балдар үчүн шарт бар экен эми кийинки бөлмөнү көрөлү бул жагы

кайра эле шығып чыгып бул жерден тепкичтен ылдый түшөбүз анан кошумча курулуштарды бир чекеден көрсөтөбүз сіздер алыстабай туруңуздар мынал жерде мына жашыл аянтчага дагы түнү жана лампаларды коюптурсуз э ооба лампалар бар кабелдерин эми жер астынан тартылган да алар э кеткен жакшы эми кошумча курулуштарды мына дарбазадан киргенде сол жақтан бир чекеден баштайлы чекеден башталат туугандар мына бул гараж э гараж жана сырттагы биринчи сол жактагы дарбаза ушул да аябай тыкан киши экенсиз бүт инструментти бул жерге тизип коюпсузго отвертка кычкачтан бери туугандар мына бир унаага кенен место бар экен дарбазаны ачып унааны киргизип анан ичинен бул жака сыртка чыкпай эле бул жагынан үйгө кирип кете берет экенсиздер аябай жакшы чайын көрдүк эми мына жакта да бір бөлмесі бар екен, аны дагы көрөлү чекеден баардыгын көрө беребиз бул кандай бөлмө болду бул ушул жайкы летний летний веранда екен, а тапчан анча мынча жоролор келгенде ушул жака эле керек екен, а? жакшы ба ушул жаа киришет жакшы телевизор отырған шарттары да тюзіліптір. тапчан болып, жашай тұрған конок со турган эле бөлмө экен а бул жагы уже очок а летний очок мына очок қана летний очок қана чекеден таныштыралы мына ол самовар самовар кырк литр кырк литр бронзадан жасалған өзі заводский самовор ушундай о ғой бронзадан жасалган дейт суусу үстүнөн куюлат экен кайнагы бияктан чайнекке куюлат кіші қазан орто қазан тай казан бүт баары коюлуптур э вытижкалар мына вытшка бар бар жог үстү жагынан тартыптыр анан айланасын кафель деп коюптур газ киргенби бул жака кирген газ кириптир газ мына жактан газ кириптир газ печкалары да бияка өзүнчө мебель коюлуп орноштурулуптур а мында болсо холодильник турат полу дагы мына кафель менен мозаика болуп жасалыптыр бул жагы очок кана болду эми кийинки бөлмөгө барабыз чекеден көрсөтүп кете беребиз кийинки бөлмөгө кире турган болсок бул жагы склад экен продукты А, мына консерва банка иди аяк бүт баары мөмө чеме бар жогы сақталады экен а? бүт полкан сваркалап жасаткан экенсиз аябай жакшы ооба Соны не? мына кийинки эшиктен киреличи бул жагычы банябы бул жак баня ғой, арча жыттан жыттанат го карагай жыттанат а? ага ошондой печкасы кандай болду эми печкасы жакшы ысыйбы печка 5 мүнөт 10 мүнөттө ысыйт да байна даяр та. газ кириптир э газ кирген байна. биягы парилка парилка парилкасы жакшы парилкасы бар экен нар жагында душы бар экен аристондору менен а бул жерде мына күзгү отуруп бир аз эс алып тура турган жайлары да бар экен бүт дуалы потологу мына көрүп турасыздар соснадан жасалыптыр булар а? снадан жган баардыгы сосна болуптур эми кийинки бөлмөгө баш багалы мына бурчта дагы бир бөлмө бар экен оо спорт залбы спорт зала балдарга балдар үчүн балдар үчүн мынакей туугандар тренажерный зал кавралин салыныптыр беговая дорожка коюлуптур туугандар бул бул бөлмө аябай жакшы бөлмө экен балдардын денеси чың болот так узун туурасы канчага төрт жарымга төрт жарымга жети жарым экен э төрт жарымга жети ушундай дагы бир бөлмө бар экен эми бул жака өтөбүз бул жерге тапчан тұр навестин астында мына алмаларыңыз да кызыл алма аябай жакшы салыптыр бул жакты эми бир чекеден көрдүңүздөр мына төрдө дагы бул жерде навес бар экен астында тапчаны менен эми бул жакты дагы чекеден көрсөтөбүз ага чейин үйдүн астында подвал бар экен подвалды дагы бир катар көрсөтүп коелу мынал жерге эмне специальный велосипед кое жай жасап койгон окшойсуз э ошондой балдар коюп сонун болуптур э аябай жакшы эми подвалга түшөлүчү не эмне уюштургансыз жылытуучу жылулық системасы бұл бул жакта экен жакшы турбайбы мына печка үйдү сіз айтқан квадрат жылытабы жакшы ыстат жакшыс өтө жакшы жылыйт көмір отун алып келип тыгы бересиз көмір отын электрический ток менен трехфаска кірген де трехфаска кирген газ кирген газда да кириптир анан не теплый пол бар беле теплый пол бар кааласа өчүрүп коебу бул жерден ошондой өшіріп қойса болот жакшы а аристон каяка кетеді бұл аристон суулары биринчи этажк экинчи этажга ушул жерден чыгат жана санузелдердикиби ооба а үстүнө ырсытпай биякка эле койгонуңуз жакшы болуптур э местаны да ээлебейт туурабы анан ысык суу үстүнө жакшы да тебет да жакшы тебет а бул жакта болсо мына рубильниктер автоматтар кабельдер бүт баары жыйнаштырылып келип ушул жерге монтаж болуп коюлуптур туугандар демек бул чакан бөлмө астында болгону менен үйдүн жүрөгү экен туугандар аябай жакшы эми үстүнө чыктык келиңиздер бир чекеден көрсөтө берели мына жерден суу чыгат экен а бул бассейниңиз башкача го э нержибайкадан илгерки союздун нержибайкасынан жасалған. о бул эч нерсе болбойт да заңдабага эч нерсе болбойт заңдабайт мына жаш балдарга жакшы экен да жаш балдарга аябай жакшы экен да туугандар муну сиз баягы жердин уровенинен бир метр бийик көтөрүп эле жасап коюпсуз э мына үстүнө чыгып алып эле ша таштай берет экен да головкасы туугандар мына караңыздар балдарга аябай жакшы шарт түзіп бериптир баягы үйдің алдына бассейн коебуз десек үшін эле уюштурсак болот экен негизичи нержавейкадан ушундай бочканы алып келип коюп алыпчы сонун болуптур абдан жакшы мынал жерге тапчан тұр. туугандар тапчанды башка жакка жылдырып койсо деле болот экен өзү э болот эми мынабу катарда бүт курулуштарды көрүп чыгалы ага чейин мына ортодо бассейндин жанында бар екен 3 чоң бар үч чоң черешине мын жака дагы кичине өрүктөр игилиптир бул жерге кир жайылат экен а узун кир жайылат ир жайат сонун астында турник брустары бар экен туугандар ушундай а мына бручатка менен жолдон нары бери жүрсө болот экен а бул жака киреличи эмнелер болуп жасалды биягы эми о биякта дагы бир чоң бөлмө го э бул эмне nee? yani, ушул ушул комнаталардың бар жогунчу эмне кылса болады швейный цех кылып склад кылып иштетсе болот да өзү ошондой нерсе кылам деп мен кылдым эле бирок кыл андай нерсе болбой калды азыр бишкекке кетип калдым деңң кетип калдым бирок аябай чоң бөлмөлөр экен жанагы залдан баштап ошондон баштап спорт залдан баштап мына экинчиси экен туугандар ичин бүт жидкий траверти менен тартып жасаптыр даяр экен швейный цехкы полуна ламинант төшөлүптүр туугандар аябай жакшы экен паркет болған болгонбу ооба ооба сонунакен так экида ушундай чоң бөлмөнү көрдүк эми бул жака дагы жүрүңүздөр бул бизнеске аябай багыты жакшы экен мына үчүнчүсүнө кирип баратабыз үчүнчүсү эми азырынча отун кана экен бирок жанагындай кылып ремонт кылып жасап алса болот экен э ошондой цехке сонун экен да размерлери бирдей баарыын үй ээси жыргайт а бүт кылымга жете турган отунго биягы оба мына туугандар бул өзүнүн балдарын емес, небере чебересин дагы узатып тойлой турган отун бар экен туугандар так үшінші чоң залды көрдік. да мына жақта дағы бар окшойт мындайдан қанша зал бар екен азы көрөбүз так төртүнчүсү екен, а? о бұл да чоң екен. так узуну бұны құдағы төрт жарымга жети жарым экен э жети жарым төрт жарымга жети жарымдан дагы бир чоң зал төртүнчүсү кетті. Емі, мына ол бұрышта эшик турат бияка киреличи биякта не бар тараткан отункана нар жак ажатканабы ажаткана ажаткана сырткы ажаткана бұл туғандар. туугандар бул жака жүрөбүз эми оо үйдүн аркасы бүт навес болгон турбайбы бай биягы навес Үйдің арқасына да 5-6 батат жерге көп батат көп батат экен аябай жакшы мынаул жерде теннис жайы бар екен туғандар. теннис ойнай турган атайын теннис стол стулу дагы тұр, а бул уже бешинчи залбы бешинчи

бул ошо көчө жакта жайгашыптыр а бул жагы склад экен мына машинанын дөңгөлөктөрү инструменттери баары жоку ушул жака коюлуптур компрессорлордон бери а мына автомат эшик коюлганбы э иштейт иштетсе болот автоматикасы бар пульт менен муну интернет аркылуу дагы байланыш башкарса болот негизичи настройкасын кылып алыпчы жакшы камералар коюлуптур мынал жерде эмне автомойка кылгансызбы мойка ми өзүмдүн машиналарын жууп турганаы жакшы сразу эле иштетип туруп бул жерде машина жууй беребиз жууй берсе болот сразу эле үйдүн аркасына бүт шарт бар экен э дагы кандай шарт керек сиздерге туугандар өтө сонун болуптур газ суу отоплениясы бар экен бар экен а мына жерден да суу чыгат экен жайындасы бір күн келсе үш күн келбейді эле ошол маалда койгонбуз да муну запас кылыпчы азыр шаардын суусу ууланган азыр күнү түнү суу өчпөйт такыр суу өчпөйт суу өчпөйт а мына эмне холодильникпи холодильник бул муну эмнеге койгонсуз эми той ашка бир нерсеге керек тиет деп койгонбуз үйгө иштетебиз депчи муну даг калтыра бересиз ушул боюнча калтырып берем зор экен да эгерде бул үйдү сатып алып сиздер үйүңүздөргө эле баягы цех ача турган болсоңуздар балким кондитерский цех ача турган болсоңуздар мына бул иштейт сиздерге тупа туура айтып атам эми баарын көрсөтүп бүттүк эч нерсеси калган жок эми бир гана сурай турганым үйдүн баасы ага бир келиштирип жакындатып айтызчы а канча дейсиз үйдүн баасы мындай сүйлөшөлүчү айтыңчы дитиңизди төрт жүз алтымыш миң деп сурап атам мени төрт жүз алтымыш деп атасыз төрт жүз алтымыш миң доллар келе турган клиенттер болсо ушул жерден эми сүйлөшөбүз түшүнүрүп беребизд

аябай жакшы төрт жүз доллар кеми бар мына агабыздын өзүнүн койгон баасы эми албетте айтқан ақшасына сатпайт келесиздер кол алышып тартышып сүйлөшөсүздөр кыскасы ортодо бир баага келишесиздер бирок үйдүн аурасы үйдүн проектиси айланасындағы курулуштары ички сырткы шарттары тим эле жашаганга мүмкүнчүлүк берет туугандар мына эмне дейбиз

бала бакчаларга мына западныйга анар төлөйкүнгө пешком эле бала чакка барып келе берсе болот бала бакча бар мына кийинки көчөдө дагычы бала бакча бар биякта э мына кийинки көчөдөн киргенде эле кийинки көчөгө киргенде бала бакча бар дейт мына 70 метр жаныңыздардан 127 жыйырма жети маршруттук каттам өтөтүйыма жети түз эле чыксаңыздар теңизбай трасса анын нары жагында уже баня курулду ресторан бар мөмө жемиш дарбыз базар бар анын ары мегаполис чоң торговый центр ачылды кыскасы ушундай да бул жер өзү аябай престижный болуп кетти туугандар бул жерде дагы бир нерсе айтып койсом болобу айтың бул жерде өзү жердин өзү б мына эки чек азыр он эки сотик жок да бул жердечи өзү пустой чек өзү жүз элүү миңге жакындап кетти да көтөрүлүп кетти жерлерчи пустой чек пустой чектин өзү ошо уктум 50-60 пустой чек пустой бир чек ошондой да эки кошкондо үй жактыбы Менімше барыңыздарға жақты. үйдү алып бүт бала чака менен жырғап жашаса да болот ошол эле учурда бизнеске пайдаланса да болады. ошто ишкаванда жаңы чекте барсбек жаңы кичи районунда жайгашкан төртүнчү көчөдө турат номур канча сегизинчиүй сегизинчи үй келе бересіздер, көрүшкөнчө аман тұрыңыздар.